Жердеги Пандусту кайсы кени куруу экен? Эми элестет, азыр көрүп аткандай эле, могу жерден түз келип туруп, эшикти монтип ачат экенсиң. Ачканыңда сен өзүңүн бул аэропортко чемоданды көтөрүп келесиң, чемодан менен да мону бурулушуң кыйын. Ал эми бул коляскада отургандар келип калса, аларга такыр эле азап экен. Бул Жалал Абад аэропорту. Касы аябай жакын коюлуптур. Монткенде колун монтип урулат экен. Карасаңыздар, эшикти койгон генийлерге баа бериш керек. Эшикти мен колуң менен монтип ачайын десең, мынтип уруласың. Бул канча адамдын колун деген окшойт. Бул жерде суу барбаган жери агарып кетти, канча колдор урулду. Буну сөзсүз түрдө Жалал Абадка келип калсаңыздар, эшикти кайдан эмес, аэропортко бул жагынан кармап туруп ачыңыздар. Ошондо дагы 18 колуңузга чекеси кийип калышы мүмкүн.